Ар дайым ачып кабагын, дайыма даяр сабагым. Саламаттык кааладым. Саламатсыңарбы, менин алтындай болгон балдарым! Бүгүн биз кыргыз тили сабагынан «Сынатооч» деген теманы өтөбүз. Демек, сабагыбыздын максаты: сынатооч сөз түркүмү боюнча маалымат алабыз, сынатооч сөздөрдү башка сөз түркүмдөрүнөн айырмалап, туура, катасыз колдонууга үйрөнөбүз. Демек, темабызды баштайбыз. Сынатооч деп заттын сын сыпатын, формасын, өңү түсүн, даамын, жытын, көлөмүн билдирип, «кандай» деген суроолорго жооп берсе, сынатооч деп айтабыз. Мисалы: жакшы кыз. Кандай кыз? Жакшы кыз. Кызыл гүл. Кандай гүл? Кызыл гүл. Таттуу алма. Кандай алма? Таттуу алма. Чоң жол. Кандай жол? Чоң жол. Демек, балдар, азыр төртүнчү көнүгүүгө көңүлүңөрдү бурам. Сынатооч сөздөрдүн астын сызгыла, табышмактын жообун тапкыла. Аттаган жери атандай, оттогон жери оймоктой, баскан жери бармактай, качып жүрөт карматпай. Бул эмне, балдар? Ооба, силер туура айтасыңар, бул коён. Демек, балдар, үйгө тапшырма: коёнду сүрөттөп, кластер түзүп келгиле. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат, саламатта калгыла.